блогер Улукбек жөнүндө видео тартпасам болбой калды. Анткени аябай туура эмес ой жүгүртүүлөр аябай көп экен. Мен таң калдым, даже мен тайжем менин постума врачтар текшериш керек дейбу деп жазып атат да. Достор, бул жерде коррупция жөнүндө сөз болгон жок. Бул жерде блогер иштеп аткан при исполнении болгон жумушчуларга, работниктерге, врачтарга кирип келип, кир буту менен роддомго кирип келип, жаш жаңы төрөлгөн, бактерияга аябай сезимтал ымыркайлардын үстүнөн тебелеп тепсеп, жаңы төрөгөн аялдын үстүнөн тебелеп тепсеп кирип келген жөнүндө болот. Биринчи. Экинчи, мына врач болду, врач милдеттүү. Силер врач болгонуңорду билчүсүңөр да, анда эмне иштеп атасыңар 9000 деп эметип атасың. Бул жерде врачтын айлык маянасы аз. Ошон үчүн врачтар агылып атат. Сөз ошол жөнүндө эле. Азыр бизде Кыргызстанда интеллигент врач канча жыл окуп, анан тажрыйба алып, бекер иштеп, почти бекер иштегени да 2-3 миң, 5 миң эмне ошо айлыкка жашаса мүмкүнбү? Азыр даже мен СММ специалистим 5 миңге, 10 миңге иштебейт. Кечээ эле курсту бүтүп келип. А булар күнү түнү баласын чыттап коюп, ноунда курсагы менен жаңы төрөлгөн баласын нянькасына каратып коюп иштеп ачат. Ошо силердин аялдарыңарды сактап калалы деп. Анан тойго ыргытасыңар 10 миң, 20 миңди. Кафеге ыргытасыңар чалчактап, эс алууга ыргытасыңар. Врачка бергенде өзүңөрдүн өмүрүңөрдөн, өзүңөрдүн ден соолугуңар аяйсыңар. Пандемия убагында кандай ыйладыңар эле врачтар деп. Кандай адамдын эс тутуму бат эле унутуп калат. Врачтар милдеттүү, сен ошого обязансың, сен ал үчүн айлык алып атасың, өзүңөр ошо айлыкка жашап көрөлөчү. Ой, мединститутка поступать эткенде эч ким ойлобойт 9 миң, 10 миңге жашайм деп. Ар бирөөбүз эле биз мынтип ойлойбуз. Ой, биз иштегенче оңолуп калат, биз иштегенче баркталып калат. Потому что биз чет элде көрүп атабыз да. Врачтар бүт жерден ноундай, врачка не попадешь, врач алтын. Биздин эле өлкөдө, постсоветский өлкөдө тебелеп тепсеген биздин эле эл. Анан ойлойсуң, жакшы болуп калат деп. Анан кийин окууну бүтүп практикага киресиң, акчаны ойлобойсуң. Тажрыйба алсам экен, жакшы врач болсом экен деп ойлойсуң. Ошентип канча убакыт өтүп кетет билбейсиң. Анан кийин балдарың тамак сурайт. Апа, мен мектепке барат элем деп айтат. Анан кийингиң келет, үйүңө светти төлөшүң керек, сен да катыштарың бар. Анан баштайсың, милдеттүүсүңөр. Милдеттүү эмеспиз, эсине топошо. Биз врачтар системанын жертваларыбыз. Биз ушу система врачтарды тебелебей системаны оңдогула. Айлык бергиле, айлыкты көтөргүлө, налог төлөгүлө, салык төлөгүлө, жардам бергиле системага, отура бербей. Достор, мен врачтар тууралуу, баягы блогер тууралуу эмне үчүн видео тарттым? Мен деле унчукпай өтүп кете берсем болмок. Эмне кылам ызылдап деп. Бирок мен Кыргызстан үчүн күйгөн адаммын да. Мен келечекте 5 жыл, 10 жыл алдыга көрүп турам. Анан саясатчы барда эмес, мен айта алам. Анткени мен жогото турган нерсем жок. Эчтекем жок калса да эртең чет өлкөгө барып туруп кайрадан ачам. Анткени мен бизнесменмин. Биз жерге кубасак да нолдон кайра баштайбыз. Мен эч нерседен коркпойм. Ошондуктан мен эмнеден коркуп атам? Кыргызстан менин жерим, менин элим. Караңгылыгын көрүп, чоң эле улгайып калган эжеке байкелердин ой жүгүртүүсүн, деңгээлин көрүп ушунча таң калып атам. Ошол эле Улукбектин кирип келип эмелери тебелеп тепсеп роддомго кирген деңгээлин көрүп таң калып атам. Силер деген бирдеме болсо эле, сен түшүнбөйсүң, сенин акчаң бар, бизге деген келиндердин эчтекеси жок болсочу деп айтып атасыңар. Биринчиден бул жерден эчтеке тастыкталган жок, видеонун көбү монтаждалыптыр. Врачтарга жөн эле жала жабылып атат. Экинчиден, илим менен байлыкты ажыраткыла. Бай, азыр бизде байлык мода болуп кетти. Бай болсо эле болду, сыйлуу. Биздин восточный менталитет ошондой. Чапандан намаз окуп жатып калабыз. Бирок илимдүү деген бөлөк. Илгертен баштап эле любой мамлекетте илимдүүлөрдү сыйлашкан. Мамлекетти уратайм десең, болгону дарыкана менен, дарылачу жай менен, больница менен жана мектептерди жок кылып сал дейт. Медицина менен билим берүү системасын жок кылып сал, болду, башка эчтеке кереги жок дейт.
элестеткиле эчтеке эч ким окубаган эле бирөө келип эле врачтарды жакап алып эле сен мындай кылып атасың, андай кылып атасың деп ал жерде адамдын өмүрүн сактайбы же ошо журналист менен разборка кылабы? Эгерде ким күнөөлүү болсо, ошого тийиштүү органдар изилдөө жүргүзсүн. Эмне үчүн жүргүзбөйт? Эмне бизде иштебей калды органдар? Балекетте эле иштейт. Bunun артын баары эле хайп, bunun артын баары эле көңүлдү абаксытмай, элди бөлмөй, врачтарды жаман көрсөтмөй. Мен саясатка эч качан киришпейм, бул менин ишим эмес. Бирок врачтар бул менин кастам. Анткени мен врачмын. Мен өмүр бою коргойм. Анткени мен бул кесипти түшүнөм. Мен билем, түнкү дежурство деген эмне билем. Мен өзүм чака менен башка бир жегем. Ушундай бир пациентка. Мен медсестрам венасына түшүнбөй, кызын венасына түшүп аткан чака мен жегем. Хотя я не виновата, медсестра да не виновата, кызынын веналары начар. Ошон үчүн мен кетип калгам. Менде кетип калса эмне болот эле баары? Эмне болот эле? Кыргызстан өлөт. Мен курстарымды өткөн айымдар манипуляция эмне экенин жакшы билишет. Өтпөгөндөр билбейт. А эркектер саясаттагы манипуляция эмне экенин түшүнбөйт. Түшүнсө, алдырмак эмес. Мисалы ошол эле блогер менен баягы Кырыкбек уулу менен болгон нерсе, бул дагы манипуляция. Бул дагы манипуляция, көп адамдар ушундай манипуляцияга алдырып атышат. Тим эле бабасын коргогондой коргоп атышат. На самом деле силерге саясаттагы манипуляция колдонулган. Ошондуктан, достор, психологияны окуйлу. Айымдар, психологияны окуйлу. Адамдын эмне ойлоп атканын жакшы түшүнөлү. Эмне себептен ушундай кылып атканын жакшы түшүнөлү. Мындай журналистикада бир феномен бар да, мен азыр аталышын унутуп койдум. Мисалы, адамдын этин жедириш керек болот да, алып келип, бир крутой саясатчыга сатыш керек болот да. Анан кантип алдайт элди, кантип жедирет. Анан адамдар айтпайбы, мен эмне жинди билем деп. Анан бир күнү бир жаңылык чыгат да. Ой, тетиги жакта бирөө адамды өлтүрүп жеп коюптур. Баары, ой, акмак, сволочь, өлтүрөбүз деп чыгат. Анан эртеси күнү чыгат. Тетиги жакта бирөө адамды өлтүрүп жеп коюптур, бирок рактан айыгып кетиптир депчи. Вот жартысы айтат, вот акмак, сволочь деп. Жартысы айтат, зато рактан айыгып кетти да деп. Анан үчүнчү күнү дагы бир ноз, тетиги жактан 3 адамды өлтүрүп жеп коюшуптур. Бирок өздөрү жебей кичинекей балдарына бериптир дейт. Анан уже 80% айтат. Ой, блин, балдарға бериптир. Ати киши баары өлмөк да, уже картаңда. Зато балдарга берди да депчи. Көрдүңөрбү? Элдин ой жүгүртүүсүн өзгөртүп коюш кандай жеңил эле. Анан уже бир айдан кийин адам өлтүрүш нормага киргизилет, законопроект түзүлөт, Адам нети кеңири сатылып калат. Вот точно так же ошол блогер менен да ошондой да. Эмне үчүн деп баарыңар дүрбөт атасыңар. А мында ойлоп көрсөңөр, бул эми болбогон иш деп. Иштеп аткан адамдын үстүнө чыгып, жана роддомго басып кирип, а потом фальсифицированный видеолор, пожалуйста, критикалык ой жүгүртүүнү өстүргүлөчү, пожалуйста. Силер эмес, мен дагы өстүрөм, мен дагы коюм алтында. Особенно жигиттер, билим керек бизге, билим, КС деп жазбай каласың. Советтерди орунда элдерчи театрга кийингенде кийишчи. Монтип сөгүнчү эмес, уят болчу. Чачтарын жубай келчү эмес, сакалдарын кырбай жүрчү эмес. Ошону маданият деп коет. Азыр биз каяка баратабыз? Билбейм, потому что билим жок элде. Билим жок. Билим берүү системасы өлгөн бизде. Ошол себептен эл күнөөлүү эмес, заман күнөөлүү. Бирок акылдуу адам өзүн өзү өстүрөт. Өзүн астыга жылдырат, алдыга тартат.